Саламатсыңар бы балдар. Силер менен кайрадан көрүшүп жатканыма абдан кубанычтамын. Силерге окуудагы ийгиликтерди каалаймын. Жакшы окуп, талыкпай билим алгыла. Андемесе, сабакка даяр болсоңор, Алипе сабагыбызды баштайлы. Сабагыбыз көңүлдүү өтсүн. Эле сабак. Балдар, азыр жашынган тамгалар оюнун ойнойлу. Оюндун шарты боюнча кайыктын артында кайсы тамгалар жашырылганын табышыңар керек. Кана, кайсы тамгалар жашырылган? Таап көргүлөчү. Силер туура таптыңар. Биринчи У тамгасы. Андан кийин З, Г, Ж тамгасы, аягында П тамгасы жашырылыптыр. Азаматтар, силер тамгаларды таптыңар. Балдар, мен силерге ыр окуп берейин. Кунт коюп угуп тургула. Жакшы көрөт Жаңыбай жайында эс алганды. Отургучум эн тамга деп таң калтат балдарды. Ээрчип келсе мышыгы дароо ынга айланды. Балдар, Жаңыбайдын эн тамгасы кайсы тамгага айланып кетти? Ооба, ын тамгасына айланды. Анда бүгүнкү биздин өтө турган темабыз ң дыбышы жана ң тамгасы. Бүгүн сабакта ң дыбышы жана ң тамгасы менен таанышасыңар. Ага карата кызыктуу тапшырмаларды аткарганды үйрөнөсүңөр. Келгиле. Ң дыбышын туура угуп, 3 жолу кайталап айталы. Ң. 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 Жакшы. Демек, тыбышты биз оозубуз менен айтып, кулагыбыз менен уктук. Ал эми тамганы көрөбүз, жазабыз, окуйбуз. Бул ың тамгасынын басма түрү. Ал эми бул жазма түрү. Бул кичине тамгасы. Ыңдын баш тамгасы болбойт. Балдар, ң тыбышын тамга менен белгиледик. Кайталайбыз. Тыбыш тамга менен белгиленет. Тыбыш тамга менен белгиленет. Келгиле, ң тыбышын дагы 3 жолу кайталап айтып көрөлү. Ң. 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 Балдар, эмнени байкадыңар? Ооба, ң тыбышын айтып жатканда аба тоскоолдукка учурап, тилибиздин түпкү бөлүгү таңдайга тийишип айтылды. Демек, ң тыбышы жумшак үнсүз. Балдар, бул жерди аң дейбиз. Келгиле, ушул сөзгө талдоо жүргүзүп көрөлү. Силер билесиңер, талдоо бул сөздө канча тыбыш, канча тамга, канча муун бар экенин аныктайт. Кана, аң деген сөздөгү тыбыштарды атагылачы? Кайсы тыбыштар бар экен? Туура, а, ң тыбыштары бар экен. Анда бул сөздө 2 тыбыш, 2 тамга бар экен. Муунга бөлүнгөн жок. Ң тыбышы сөздүн аягында кездешти. Мына балдар, биз сөзгө талдоо жүргүздүк. Кийинки сөзгө талдоо жүргүзүп көрөлүчү.
Bu emne? Tora bul jangak. Barışçoğu kaytalaybız. Jangak. Jangak. Baldar, sözdön kaysı tıvıştardı oktuñar? Tora j a n g a q. Demek, bul sözdü kança tıvış bar eken? Oba, 6 tıbış, 6 tamga bar. Muunga bölüp körgülöçü? Силер туура таптыңар. Эки муунга бөлүнөт. Биринчи мууну жаң, экинчи мууну гак. Ң тыбышы сөздүн ортосунда кездешти. Эле сабак. Демек балдар, бул жерден силер эмнени байкадыңар? Оба, ң тыбышы сөздүн ортосунда, аягында кездешерин билдиңер. Азыр ушул сөздөрдүн бирөөнү катыштырып, сүйлөм түзүп көрөлү. Бу сүйлөмдүн белгиси. Сүйлөм 3 сөздөн түзүлдү. Карагыла, биринчи сөз жаңгак. Эми калган сөздү толуктап сүйлөм түзөлү. Туура, жаңгактын пайдасы көп. Кайталайбыз. Жаңгактын пайдасы көп. Жакшы. Бул сүйлөм 2 сөздөн түзүлдү. Карагыла, биринчи сөз аң. Эми калган сөздү толуктап сүйлөм түзөлү. Туура. Аңдан абайла. Кайталайбыз. Аңдан абайла. Демек балдар, сүйлөм эмнеден түзүлдү? Оба, баарыбыз чогу эки жолу кайталайлы. Сүйлөм сөздөн түзүлдү. Сүйлөм сөздөн түзүлдү. Абдан жакшы. Кезекти окууга берели. Азыр бир нече муундарды окуйлу. Кана баштадык. Аң, оң, уң, ың, эң, үң, үң. Жакшы. Эми сөздөрдү окуйлу. Жаңгак, күрөң, мөңгү, жаңы. Жакшы. Азыр балдар, тоңкулдак деген темадагы чакан текстти окуп берейин. Силер көңүл буруп угуп отургула. Тоңкулдак. Тоңкулдактын үйү карагайдын коңулунда. Ал тоңк, тоңк деп карагайды курт кумускадан тазалайт. Тоңкулдак токойдун дарыгери. Келгиле чогу окуйлу. Тоңкулдак. Тоңкулдактын үйү карагайдын коңулунда. Ал тоңк, тоңк деп карагайды курт кумурскадан тазалайт. Тоңкулдак токойдун дарыгери. Силер туура окуганга аракет кылдыңар. Балдар, азыр силер менен сөздү тап оюнун ойнойбуз. Эгерде силер N жана
ın tamgalardı tuğra jaygaştırsanar bir söz gelip çıkat. Kana oyunuzdu baştaylık. Kaysı söz çıktı? Okuğulatçı. Oylanoğuz. Bul jerde emne degen söz payda olup. Oba, siler tuğra tattıngar. On degen söz. Кийинкисин карайлы. Ын ын. Мен мен. Таң тан. Тоң тон. Азаматсыңар, менин акылдууларым, силер туура таптыңар. Кандай жакшы, мен абдан куандым. Эми балдар, эмнени байкадыңар? Оба, сөздө эн тамгасы жана ын тамгасы болгондо, сөздүн маанилери эки башка болот экен. Ошондуктан экөөнү айырмалай билели. Эсиңерден чыгарбагыла. Тыбыштарды туура угуп айткыла. Балдар, бүгүн сабакта кандай жаңы сөздөрдү билдиңер? Келгиле, сөздөрдүн дубалына көңүл буралы. Бул эмне? Туура, бул тоңкулдак. Бул аң. Бул жаңгак. Бул коңул. Бул мен. Бул мөңгү. Кандай жакшы. Силер сөздөрдүн аталышын эсиңерге сактап калыптырсыңар. Эле сабак. Азыр балдар, ын тамгасын жазуудагы элементке көңүл бургула. Калем сапты оң колго кармайбыз. Жазып жатканда жумушчу сапты колдонобуз. Üstünkü sızık menen astınkı sızıktı paydalanabız. Alardan aşıp ketpeybiz. Anda avada jazıp baştaylı. Baldar, emi sabagıbızdı jıyıntıktap esibizge saktaylı. Bugün siler ng tıbışı jana ın tamgası menen tanıştıñar. Ng tıbışı jumşak ünsüz ekenin. Жана сөздүн ортосунда, аягында кездешерин билдиңер. Н тыбышы катышкан сөздөрдү туура атап, муунга бөлдүңөр жана сүйлөм түздүңөр. Муун, сөз, сүйлөм, текстти окудуңар. Ой жүгүртүүгө карата тапшырманы аткардыңар. Балдар, мен силерге ишенем. Айтылган нерселерди угуп, жетише алдыңар деп. Бул алган билимдерди унутуп калбайлы, кайталап туралы. Анткени алдыда биз окуй турган кызыктуу жомоктор, ырлар, табышмактар бар. Ошентип, билинбей убакыт да келип калды. Биздин сабагыбыз аягында чыкты. Көңүл бөлүп отурганыңарга чоң рахмат. Эмки сабакта көрүшкөнчө саламатта болгула.